Бүгүн балдарды алып кетсем, эртеси кетип калат. Лейлектен кетүү оюңуз барбы? Күн түн түйшүктүү эмгегинин түшүмү. Эл ичине бир сиңип калган көйгөйлөрдү көп көтөрүп чыгасыз да. Элдин күткөнү азыр ушул. Эл адамы же белгилүү болдум деп айтыштан бир аз тартынамын. Бирөөдү кичине түзүктөп койсо эле, мен деген уят болот. Эй, тез эле бизнес кылсаң же иш кылсаң, бай болуп кетесиң Россияга деген көз караш менен жаштарыбыз адашып калды. Акыркы жаңы чыккан китеп бул «Айем» китеби экен, э? Эми бир сөз бар: караңгылыкты тилдегенден көрө бир бурчуна шам жак дейт. Албетте, тиричилик керек, акча керек. Сиз эң алгач Тажикстанда тарых адистигин окуп бүтүргөн экенсиз, э? Кандайча ал жакта окуп калгансыз? Кыргыз жигити Өзбекстанда, Ташкентте билим берүү министри болуп турган. Акчаны сүйгөн адамсызбы?